Жогорку кеңештин бүгүнкү жалпы жыйынында депутаттар тарабынан бир катар социалдык экономикалык көйгөйлөр көтөрүлдү. Алардын бири Баткендин Кадамжай районунда баласын сабады деп 1 айга камалган келиндин маселеси. Эл өкүлү Камила Талиева үй бүлөнүн зомбулугуна кабылган келин мыйзамсыздыктын зомбулугуна кабылбаш керектигин айтып чыкты. Мындай күкүк күйөөлөр көбөйдү өзү бизде Кыргызстанда. Балдарын карабай, бизде мыйзам жол бербейт. Көп аял алууга. Баласын карабай. Энеси менен энесинин багуусундагы балдарыбыз. Ошол күкүк күйөөлөрдүн мына укугун биринчи орунга коюп, кече эми бул тергөөнүн албетте бул тергөөгө кирише албайбыз. Бирок сот тергөөчү мына суранычы менен камалып отурат. Бул резонанс. Социалдык түйүнгө 2 жашар кызын сабап жатканын видеого тартып күйөөсүнө жөнөткөн тасма тараган. Көп өтпөй келинди Кадамжай райондук соту 1 айга камакка алуу чечимин кабыл алган. Буга келиндин күйөөсү милицияга арыз менен кайрылып, аялым кызымды уруп, зомбулук көрсөтүп жатат дегени себеп болгон. Учурда бул окуя кызуу талкууга алынып жаткан кези. Ал эми жыйындын жүрүшүндө депутаттар тарабынан Аристин ишмердүүлүгүнө нааразычылыктар көбөйүп жатканы айтылды. Эң негизгиси мына нааразычылык өзгөчө таза суу программасы боюнча. Мына бир канча көп суммада акчалар бөлүнүп берилет, бирок аягы жок дейт. Кайсыл жакка кетип атат, эмне иш кылып атышат деп жатышат. Мен сунушум урматтуу төрага ушу Арис агентствосунун ишмердүүлүгүн угуп, чакырып, акыркы 5 жылда эмне иш кылды, ошону тактап, элге булар кеңири баяндама берип койсо абдан жакшы болот. Ар кандай маселе учурунда парламентарийлер тарабынан башкы прокуратурага кайрылуу жасалды. Ушу тапта кыргыз жарандары ар кандай себеп менен башка өлкөнүн жабык мекемелеринде отурушкандыктан депутат Мейкимбек Абдалиев башкы көзөмөл органынан аларды тезинен экстрадициялоого чакырды. Күнөөлүүлөрү болушу мүмкүн, күнөөсү жоктор да бар да. Ана мына кече жакында эле Нокен районунун Шалка айылынын тургуну Россияда абакта олтуруп, сөгү согуш болуп аткан Украина менен Россиянын ортосунда Луганский деген жактан келди да. Ошол себептүү генеральный прокуратурадан мен талап кылам, биздин чет өлкөдөгү жарандарды Кыргызстанга тез аранын ичинде экстрадиция кылсак. Ошондой эле эл өкүлдөрү жазгы тала иштерине да токтолушту. Анткени депутаттар бүгүнкү күнгө чейин дыйкандарга бериле турчу насыялар чечиле электигин айтышты. Белгилегендей, түштүктө эртерээк жаз келет, ошон үчүн жазгы тала жумуштарына даярдыктар кандай? Үрөн маселеси, мин удобрение, ГСМ, ошондой эле банктардын арзандатылган насыялар дыйкандар күтүп атат. Кандай кылсак деп. Себеби былтыркы жылы негизинен ушул эле программа негизинде апрель-май болуп кетип туруп көпчүлүгү кечиктирилип калган. Айыл чарба министрлигине тапшырма. Ушуну көзөмөлдөп коюңуз. Жер семеткичтер маселесин эмеден карасын. Мына мисалы карбамидти биз каяктан алабыз? Өзбекстандан алабыз. Кыргызстан өз жер семетке чыгарбайт, билесиз. А карбамид быйыл Өзбекстанда дефицит дейт. Эмне себептен дегенде карбамидти чыгарган заводдор газ жок, жакшы иштебей атыптыр. Өндүрүш төмөндөп кетиптир. Эгерде Өзбекстандан жетиштүү өлчөмдө келбесе, Россиядан алабыз. Анда билес, баасы өткөн жылда караганда да аспандап кетет. Өткөн жылы да арзан болгон эмес. Ушул маселени эмиттен карасын. Депутат Султанбай Айжигитов Лейлектин Тажикстан менен чектешкен Сумбула айыл өкмөтүнөн кайрылуу келип түшкөнүн билдирди. Эл өкүлү 16 000 калкы бар айылдагы жерлер 309-токтомдун негизинде айыл чарба департаментине өткөрүлүп жатканы жергиликтүү элдин нааразычылыгын жаратып жатат дейт. Ушул 309-токтомду Сумбула айыл өкмөтүнө иштетпей эле койсо, ошол болбогон бир жерди, кайрак жерлерди департамент алып деле эч кандай жыргатпайт. Ошондуктан элге эле калтырып койсо, эгер ал жерден эл көчүп кете турган болсо, чек арабыз вообще мындай жылаңач болуп калат да, кароосуз калат. Эл тосуп турат, өзүңөр жакшы билесиңер. Деген менен ар кандай маселеге бөлүнгөн убакыттын соңунда төраганын орун басары Нурбек Сыдыгалиев элдин көйгөйлөрүн айткан депутаттардын сунушу өкмөткө жетпей жатканын сынгалды. Орун басардын айтымында парламентте көтөрүлгөн сунуштардын 99%-ы өкмөткө маалымдалбайт. Анын кесепетинен иш жылбай, маселе учурунда чечилбегендиктен нааразычылыктар көп. Саат 2-ге чейин танапбыз. Акылай Маратова, Бекназар Аркбаев, Нью ТВ.